Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн 13-сентябрь 2020-жыл. Биз Сокулук району, совхоз Фрунзе айыл өкмөтү, Студенческий, Конезавод айылы. Бүгүн бизде бул сезонго биринчи улак башталды. Бишкек зонасы боюнча биринчи улак. Мына азыр асырдан азан айтылып, күн батайын деп калды. 1-2 сааттан кийин күн батат. Кечки солкумда мына улак башталды. Буюрса, көп аттар суутула элек экен, бирок суутулуп даяр болуп калгандары бар, жарым даяр болгон, даяр болоюн дегендери бар. Мына ат көп келди, суутууга даяр буюрса. Атың чарчаган окшойт, абыке, а? Улак болуп атат азыр, разминка кылып, бир аз акырындап акырындап ойноп атат. Биздин жаңылык ушул. Анан бул жерде мына могу атты таанысаңыздар керек, ортодо Манас Ниязов минген Шторм турат. Могу солдатский форма кийген жашыл жигит минип турат азыр Шторм. Толук суутула элек экен, бул жакта эс алдырып турат. Улак мына чоң теке союп тур. Кетти. Могундай кичике аттар, көбүнчө кичике аттар суутулуптур. Аттар даяр. Азыр мен аралап аралап мына аттарды тааныштырып, көрсөтүп өтөмүн. Биякта Бакай ажы турат, Нурдөөлөт аба турат. Мына биздин местный улакчылар кетти. Жакшы улак башталыптыр, улак башталыптыр, башталыптыр. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Жакшы. Улак башталыптыр, биз кечиктик, кечиресиздер. Конезаводдуктар улак баштады. Бакай ажы, бияка карап кой. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Жакшысыздар? Аттар суутулду, даярбы же? Жок, эми. Эми анан чаба бере бердиңизби? Иншалла. Же акырын акырынбы? Тору аттар, мунуңуз канча күндө даяр болот эми, тору атыңыз? 1 ай. 1 ай. Нурдөөлөт аба, бул атыңызды баягы жаңы алып келген атпы бул? Жаңасы, эки асы, Таластан келген. Даярбы суутууга бул? Даяр. Дап даяр. Таластан келген. Быйыл мына аламанда чабат Конезаводдо. Жаңы ат, урат, кагат, тиштейт, төрт өнөрү бар, сүрүп ам кетет. Бул Өмүр аба кара аты менен. Улак жакшы башталыптыр. Сиздин кара атыңыз канча күндө даяр болот? Келиң, ассаламу алейкум. Жырашып коелу. Кандайсыз, зорсуз? Чоң кара ат. Сиздики даяр эмеспи али? Даяр, чабып атасызбы? Эли толук суутулбаптыр, а? Бир көрсөтөйүн. Конезаводдун аттары аз маз калды. Эрте баштай бердиңиздер, а? Улакта чыдабай кеттиңиздерби? Чыдабай кетти. Чоң кара ат даяр буюрса. Өмүш абабыз эки ат менен кырат быйыл улакты. Мен көбүн тааныбай турам да. Башка жактар көп келиптир, а? А? Жакшы. Биз да жакшы, кечигип келдик. Бул жактан кабар алалы. Келдиш балбан. Тача суудан. Жалал Абад. Келиң, кандайсыз? Кандайсыз? Кайсы ат сиздики? Өспүрүм. Кайсы атты минип келдиңиз өзү улакка? Көк. Кышка кайсы атты минеси? Аэропортко. Баягы былтыркы ат. Жакшы. Тача суудун палбаны, Жалал Абадтын палбаны. Көк тайбал не? 3 жаш бышты, темир көк. Улактан кийин көрсөтөбүз аны. Бизде ушундай болуп атат, азыр чаңылып жакшы көрүнбөй атат. Аттарды суутуп, суутуп жеңилдетип атат буюрса. Бизде ушундай жаңылык.